Союз ЛТД. Бул жерде доллар 87, евро 89 сом 30 тыйын, рубль сатып алуу 83 тыйын, сатуу 84,5 тыйын. 1000 рубль тапшырсаңыз, 830 сом болот экен 1000 рубль. Сатып алсаңыз, 845 сом болот экен. Достор, банктар иштебей атат. Мына Байтушун банк иштебей элек. Обменкаларды көргөзүп беребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Саламатсыздарбы? Бүгүн 6 январь 2025 жыл. Банктар иштебей атат. Мына, достор, обменкаларды көргөзүп беребиз. Моссовет. Бул жерде доллар 87 сом, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 83 тыйын. Мына бул жакта 83 тыйынга көтөрүлүп калды. Сатуу 84,5 тыйын. Финанс кредит банк ачык экен, достор. Көргөзө кетели. Сиздер видеого лайк басып, каналга катталыңыздар. Доллар 86 сом 85 тыйын банкта. Евро 89 сом 50 тыйын, евро дээрлик бирдей обменка менен. А рубль сатып алуу 75 тыйын банкта. Банкта төмөн, сатуу 85 тыйын, достор. Ушул жерден кайрылып кетейин. Жалал Абад, Оштон чалып жазышып атышат туугандар. Бизде 75 тыйындан эле болуп атпайбы деп. Эми банктарда ушундай, туугандар, банктарда ылдый. 75 тыйындан алып, 85 тыйындан сатат рубльди. Обменкаларда, мындай частный обменкаларда 83 тыйын болуп калды. Ал жакта жогору. Банктан аласыз, обменкага тапшырасыз. Монистрим акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 83 тыйын, фунт 106 сом 50 тыйын. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 83 тыйын сатып алуу, сатуу 84,5 тыйын, достор. Бишкек шаары, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп берип атабыз, туугандар. Күнгө дүйшөмбү. Кечээ Фучка, шлагбаум жактагы курстарды көргөзгөнбүз. Анча мынча жазып атат: «Сен эски курстарды көргөзүп атпайсыңбы, каар жок го», — деп. Мына, каар Бишкекте жок, бирок бул жерде бар, мына, каар, туугандар. Биз эмне кылабыз алдап? Мына, доллар 87 сом, евро 89 сом 80 тыйын, рубль сатып алуу 83 тыйын, сатуу 84,5 тыйын. Саат 11ден өтүп калды. Ушундай көрүнүш. Каналдан четтеп калбаш үчүн жакшы комментарийлерден калтырыңыздар. Ошентип жазгандарды блокко тыгабыз, достор. Мына, доллар 87 бул жерде, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 0,829, 0,829 тыйынна, 83 тыйынга жете элек бул жерде. Ушу менен видеону аяктайбыз. Ката кемчилик болсо, алдын ала кечирим сурайбыз, туугандар. Эң башкысы, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир, комментарий ачык сиздер үчүн, жазыңыздар, баарлашыңыздар. Азыр курс ушундай болду, туугандар. Эми банктар 8инен кийин иштейт дейт, анан көрөбүз дагы. Бишкекте ушундай жаз. Мына, көрүп алыңыздар. Мына, 6 январь 2025 жыл.